Өлкөдө күчү 4,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Ички иштер министрлиги Шайырбек Ташиевдин эмнеге кармалгандыгын ачыктады. Бишкекте мектептеги бомба тууралуу жалган маалымат тараткан окуучулар аныкталды. Бүгүн таң эрте саат 5:30 чамасында өлкөдө очогунда күчү 4,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги сейсмология институтунун маалыматына таянып билдирди. Маалым болгондой, жер силкинүү Ош облусунун Өзгөн шаарында, Мырзаарык, Кароол айылдарында 4,5 бал, Куршап, Мырзааке, Красный Маяк айылдарында 4 бал, Кара Суу, Отузадыр, Курбуташ, Саламалик айылдарында жана Жалал Абад облусунун Токтогул районунун Ничкесай айылында 3,5 бал, Ош, Жалал Абад жана Көкжаңгак шаарларында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөнүн очогу Өзгөн шаарынан 3 чакырым, Куршап айылынан 5 чакырым, Ош шаарынан 45 чакырым алыстыкта жайгашкан. Учурда жерлерде тактоо иштери жүргүзүлүүдө. Экс-депутат Шайырбек Ташиев Кыргыз нефтегаздагы коррупция, анын ичинде мамлекетке келтирилген зыян 4,1 миллиард сом болгон деген шек менен кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги маалымдады. Тергөөдө мунай ортомчу компаниялар аркылуу берилип, кийин Кыргыз Petroleum Company мамлекеттик ишканасына кайра сатылып, мыйзамсыз киреше алынганы аныкталган деп билдиришти Ички иштер министрлигинен. Тартип сакчылар мамлекетке келтирилген зыян толук көлөмдө Шайырбек Ташиев тарабынан өндүрүлүшү тийиш экенин билдирди. Ошондой эле милиция Шайырбек Ташиевден сурактагы видеосун жарыялаган. Анда ал Кыргыз нефтегазда мунай бар экендигин угуп, алар менен нефть сатып алабыз деп келишим түзүүгө баргандыгын айткан. Нефтегазда нефть бар экен. Ошону алып, Петролеум КПКда неме кылсак, договор түзүп, условиясын берсек кыл берет экен деп укканбыз. Ошону менен эле барып, ошо Легион Ойл компаниясы КПК компаниясында нефтini иштеткенде өзүнүн тарифинде гана, бардыгына коюлган тарифтин негизинде гана бизге сырой нефтini кайра иштетип келген. Эске салсак, 16 мартта салык кызматы Кыргыз нефтегаз мамлекеттик ишканасындагы коррупциялык схема тууралуу иликтөө жарыялаган. Анда ортомчу схемалар жана чийки затты шектүү эсептен чыгаруулардан улам ишкана зыян тарткандыгы белгиленген. Ошондой эле бул схемаларга Ташиевдин туугандары, үй бүлөсүнүн катышы бар экендиги айтылган. Мындан улам Кыргыз нефтегаз ишканасындагы коррупцияга шектелип кармалган 4 адам 16 майга чейин номер 1 тергөө абагына камалган. Ал эми Улуттук банктын мурдагы төрагасы Мелис Тургунбаев 16 майга чейин үй камагына алынган. Ташиев 16 март күнү депутаттык мандатын тапшырып берген болчу. Белгилей кетсек, ал буга чейин бир нече жолу суракка чакырылган. 31 мартта кечке жуук Кантагы аба базадан чыккан Су-25 учагынан машыгуу учурунда окуу практикалык 2 ок дары ээн талага түшкөн. Андан кырсыктап жабыркагандар жоктугун Кыргызстандын Коргоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, окуя Ысык көлдүн аймагында катталган. Соц тармактагы маалыматта мындан улам Сарыкамыш айылынын тушундагы талаада диаметри 2-3 метр болгон 2 чуңкур пайда болгондугу айтылган. Буга байланыштуу Орусиянын аскердик аба күчтөрүнүн командачылыгы атайын комиссия түзмөй болгондугу жана алар жакында Кыргызстанга келе тургандыгы айтылды. Ошондой эле окуянын себеби такталганга чейин окуу машыгуу токтотулган. Бул боюнча укук коргоо органдары иликтөө, тергөө, ал эми аскер прокуратурасы текшерүү иштерин баштады. Бишкекте мектепке бомба коюлду деп жалган маалымат тараткан окуучулар аныкталды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдиргендей, WhatsApp мессенджериндеги 5 жана 7 класстын окуучулары үчүн түзүлгөн топтук чаттарда мектепке жардыргыч заттар коюлгандыгы тууралуу үн билдирүүлөрү тараган. Ыкчам издөө иштеринин натыйжасында бул билдирүүлөрдү мектептин окуучулары тараткандыгы аныкталды. Белгиленгендей, Ички иштер министрлигинин кинологиялык кызматы мектептин имаратын жана аймагын кылдат текшерип, эч кандай жардыргыч же ок атуучу заттарды тапкан жок. Учурда факт боюнча тергөө оперативдик иш-чаралары жүргүзүлүүдө. УКМК ата-энелерди жана мугалимдерди балдар менен дайыма түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө жана алардын жүрүм-турумун көзөмөлдөөгө, онлайн активдүүлүгүнө, соц тармактагы байланыштарына жана кызыкчылыктарына өзгөчө көңүл бурууга чакырат деп айтылат маалыматта.
Бул арада Агартуу министрлиги Жалал Абад облусунун Ноокен районундагы Кызыл Туу айылында жайгашкан Бакыт бала бакчасында орун алган кырсык тууралуу маалымат берди. Билдирүүгө ылайык 31 мартта эртең менен бала бакчанын имаратында суу жылытуучу бойлер жарылган. Бактыга жараша кырсык таң эрте болгондуктан балдар жана кызматкерлер арасында жабыркагандар жок. Тайпалар жайгашкан бөлмөлөргө зыян келген эмес. Күчтүү жарылуудан улам имараттын ашкана жана азык-түлүк сакталуучу кампасы, мед айымдын бөлмөсү жана кир жуучу жай жараксыз абалга келген. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондук бөлүмү тиешелүү текшерүүлөрдү жүргүзүүдө. Атайын комиссиянын корутундусу чыкканга чейин бала бакчанын иши убактылуу токтотулду деп айтылат маалыматта. Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыев жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү менен жолукту. Жыйында сот системасынын ачыктыгы жана адилеттиги, ошондой эле журналисттердин сот процесстерин чагылдырууда туш болгон тоскоолдуктар талкууланды. Журналисттер сот иштерине жеткиликтүүлүк, маалымат алуудагы кыйынчылыктар жана айрым учурлардагы чектөөлөр боюнча маселелерди көтөрдү. Өз кезегинде төрага сот тутумуна болгон ишенимди бекемдөөдө жалпыга маалымдоо каражаттарынын ролу чоң экендигин белгилеп, айтылган сунуш пикирлердин негизинде кемчиликтер этап-этабы менен жоюларын убадалады. Мындан тышкары Медербек Сатыев жүргүзүлүп жаткан реформалардын алкагында сот процесстерин онлайн көрсөтүү ишке ашырыларын билдирди. Ошондой эле ал журналисттерди маалыматтарды мыйзам чегинде так жана калыс чагылдырууга чакырды. Бир түп дарак кыйгандарды 10 көчөт отургузууга милдеттендирүү сунушталууда. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев жазып чыккан мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Эл өкүлү парк, сквер жана бульварларды өзгөчө баалуу жер катары кароону сунуштады. Долбоорго ылайык ар бир даракка санариптик паспорт берилип, реестрге киргизилет. Дарактарды кыюуга өзгөчө учурларда гана изилдөөлөрдүн негизинде уруксаат берилет. Курулуш үчүн бакты кыюуга туура келсе, анын ордуна 10 көчөт отургузуу талабы коюлат. Көчөттөрдү отургузган тарап алардын өсүшүн 3 жыл көзөмөлгө алууга тийиш. Талаптарды бузган жеке жактарга 3000 сом, ал эми юридикалык жактарга 13 000 сом айып салуу каралган.